Өлім жазасын, өмір бойы абақта отыру деген жазаларды мен қолдайм. Бір жылдың ішінде қызыл ағашу 10 есе азайыптыр. Бұл популистік мизам, керегі жоқ деп айтышты. Сонбулық өнікен Европа мамлекеттерде де бар. Жоғарғы кеңеште 6 фракцияның, 2 фракцияда 1 да депутат аял жоқ. 1,5 жылда дағы көп жақсы іштерді, елге керекті іштерді жасаса болады. Мен ошоға аракет қылайын. Үйбілі бұл кішінекей мамлекет, ал емі мамлекет болса, чоң үйбілі. Ал емі үйбілі де болса, баяғы ресурстарды аял кішілер эффективті қолдан алады. Ұшыл сияқты өле мамлекетте дағы, мамлекеттік башқаруда дағы аялдардың саны көп болушы керек деген айтып келесіз. Өзіңіз білгенде кече региондарды өніктіру бойынша ұлттық диалог атты конференция болу өтті. Аға өлкенің 7 дуанынан 1200-ге жақын кіші қатысты. Анан байқасаңыз керек, ошол қатысқандардың 90%-ға жақыны еркек кішілер. Демек, бұл аял кішілерді мамлекеттік башқаруға тарту сөз бойынша ле қалып атабы сіздің ойыңызша. Жечін или 300-інде бұл практика ішке ашып атабы. Тілекке қаршы азыр учурда 63 айылдық кеңештерде бир да депутат айым жоқ. Мына бюджетті қарап атқанда дағы, мен ойлаймын, ұшыл жергілікті де айылда мәселелер көтеріп атқанда сөзсіз аялдардың үйіні болушы зарыл. Ұшыл алқағында біз 2019 жылы региондарды өнүктүрүү жылы деген девиз менен биз да ушул бир топ азыр мыйзам долбоорун даярдаганбыз. Азыр коомдук талкууда ушул аялдардын жергиликтүү бюджетин карап атканда сөзсүз ролу бийик болгон үчүн жергиликтүү кеңештердин шайлоосунда депутат айымдарга дагы ушул мындай колдоо иретинде жаңы ченемдерди иштеп чыктык. Бул 30%-дан кем эмес аялдар болушу зарыл деген ченемдер бар. Азыр жогорку кеңеште 30%-га жетеби аялдардын саны? Тилекке жок. Біз бұл мыйзам долбоорда ар бир 4-нчү позиция бұл аялдарға қаралған бұл партиялық тізмеде. Тилекке қаршы азыр өзіңірді жақсы байкем білесіңер. Жоғарғы кеңеште 6 фракцияның, 2 фракцияда 1 да депутат аял жоқ. Бір фракцияда ұшыл 3 аялдың орнына, депутат аялдың орнына, бір әлі айым отырады жоғарғы кеңеште. Ал емі жергілікті кеңештердің құрамында, мен да айтып кетейін, 63 айлық үкіметті бір да аял жоқ. Жоғарғы кеңеште шындығында өзіңіз де байқайсыңар, депутат айымдар өте активті. Мына абдан маанилүү комитеттердің да төрайымдары қауіпсіздік мәселесі бойынша, социалдық комитеттің төрайымдары айымдар. Анан тышқары ұшыл Башқа комитеттерді де ұшы депутат айымдардың ролы өзгөчө активті өз, көптігін біздің сұныштар өз, көптігін біздің демелігілген мұйзам долборлар өзді, біздің мұрза депутаттарда да қолдып елшеді. Анан ұшы мұйзам шығару бейлігенде аялдардың көрек, санның көрек болушы қомға қандай пайдалып келеді, дейлі артық чылғы меде? Көптігін ел аралықтағы үзілділердің негізінен парламентте 10% аялдар болса, көптігін ұшыл социалдық бағыттағы мәселелер көтерілетікен. 20% аялдар болса, көптігін балдардың, аялдардың мәселелер көтерілетікен. Әлеме 30% болса, жалпы қоғымдың мәселелері, көйгөлері көтеріліп, талқыланып, қолдауға алынатыкен. Ұшын үшін бұл әл аралық ченем бар. Ар бір парламентте, ар бір ұшы чечім алуатқан денгелдегі чечім алуатқанда сөз-сөз 30%-дан кем емес аялдар болушы зарыл деп ченем бар. Азы региондору үшін айылдық кеңештердің шайлу мұйзамдарына біда біз кіргіздік. 30%-дан кем емес мандаттар аялдарға болушы зарыл деген мұйзам
биринчи окуудан өттү, мына 102 депутат колдоп, мына мен ойлойм, жакын арада да экинчи, үчүнчү окууда бул мыйзам да каралат. Анан сиз эл аралыктагы иш-чараларга катышып келесиз ушул аялдардын ролу боюнча. Башка өлкөлөрдө кандай экен абал? Башка мамлекеттер үчүн үй-бүлөлүк, зомбулук деген абдан өрчүндүү маселе бар. Эми зомбулук өнүккөн Европа мамлекеттерде да бар. Бизде да бул көйгөй бар. Чынын айтайын, өзгөчө 5-чи чакырылышта да мен ошо депутат катары абдан маанилүү Кыргызстан үчүн башка мамлекеттерде жок нерсе, терс нерсе бул ала качуу деген бир терс көрүнүшкө биз мыйзам долбоорун иштеп чыкканбыз. Кылмыш жаза кодексте мындай ченемдерди карасак, мисалы үчүн тилекке каршы анда малды да малды уртап кетсе, мал урдоо деген бир беренеде мындай жазалоо санкциясы деп коебуз. 11 жыл болсо адам урдоо да, адам урдоо дагы беренеси бар, ал жерде 10 жыл. Тилекке каршы 154-чү, 155-чү беренелер ушу кылмыш кодексте кыз ала качууга 3 жыл же штраф берилген. Ошондо биз жаңы мыйзамды демеле келип, жаңы мыйзам жазганбыз. Ушул ченемди санкциясын кыз урдоо да ченемди адам урдоого ченегенбиз. Ушул 10 жылдан кем эмес деп жазганбыз. Бул мыйзам долбоору менин эсимде бар. Аябай бир жыл талкууга алынган мыйзам долбоору. Көбү ошондо дагы биздин коллегаларыбыз кыз ала качуу бул сонун Кыргызстан традиция болгон да ченем деп каршы чыгышкан. Бирок кийин ушул 3 окууда өткөндөн кийин алар да ушул мыйзам долбоорду колдоп беришкен бир доштон. Анткени чындыгында бул кылмыш эме, кылмыш кыз ала качуу бул кылмыш. Ошон үчүн мен разы болуп депутаттар ушул мыйзам долбоорун колдоп беришкен, президент кол коюп берген. Бул демилгени сиз көтөргөндүктөн анын аткарылышында көзөмөлдөп турат болушуңуз керек. Абал өзгөрдүбү, кыз ала качуу кыскардыбы? Абдан туура суроо. Бир жылдан кийин ушул мыйзам күчүнө киргенден кийин, бир жылдан кийин акыйкатчы аппаратында бир гендерлик бөлмөсү бар, мага маалымат келди. Бир жылдын ичинде кыз ала качуу 10 эсе азайыптыр. 10 эсе азайды. Биз дагы ушул коомдогу активдүү бейөкмөт уюмдар менен дагы ушу бир жумушчу топ түзүп, ушу бул мыйзам кандай иштеп атат деп карасак дагы кескен түрдө азайтып, мен ойлойм, бир мыйзам долбоор, мыйзам өзүн кандайдыр бир максатына жетти, бирок бул мындай бир жылдык эле иш эмес, мындай системдүү иште алып барыш керек бул маселе боюнча. А негизи эле абал өзгөрдү мамиле аялдарга кайсы бир деңгээлде балким? Биздин коом мындай традициялык коом аял киши үйдө отуруш керек. Аял киши үйдөгү эле иштер менен алек болуш керек деген мындай традиционный бир көз караштар бар да. Бирок мен ойлойм, азыр коомдо мына биздин жогорку кеңеште депутат айымдардын көтөргөн маселелери, биздин жазган мыйзамдарды, жергиликтүү кеңештерде активдүү депутат айымдар 2010 жылы абдан оор кезде мамлекетти дагы ушул кыска мөөнөткө болсо дагы оор кезде аял киши башкарганы, мен ойлойм, ушу аялдарга кандайдыр бир көз караш өзгөрдү деп эсептейм. Коррупцияга каршы күрөш, экология, экономика өңдүү, стратегиялык орчундуу маселелер депутаттардын популисттик демилгелердин көлөкөсүндө эле калып жатат деген дагы сындар бар. Анан ушул сындар негиздүү 5-чи чакырылыштын депутаттары бизге мыйзам чыгаруу
полномочияларыбыз көбүрөөк иштедик, анткени 2010 жылы жаңы баш мыйзамыбызда, жаңы конституцияны элдик референдумда жаңы конституцияны колдоп бергенбиз. Ошон үчүн 5 жыл биз ушул болгон нормативдик укуктук базаны ушу жаңы конституцияга ылайыкташтырабыз деп мыйзамдарды жазганбыз. Мен дагы ушул 5-чи акырылышта мамлекеттик жана муниципалдык кызмат жөнүндө мыйзам көрөк мыйзамдарды жазганмын, сунуштарды бергенмин. Мына коррупцияга каршы мамлекеттик кызматкер жылына мына декларация тапшырабыз. Ар бир мамлекеттик кызматкер өзүн баягы киреше менен чыгаша да маселелерин көрсөтүш керек. Активдерин. Тилекке каршы бизде жөн эле декларативдүү мына жөн эле кагаз катары тапшырып койсо убагында башка эч мындай механизм текшерүү механизми жок болчу. Мен ушул мамлекеттик кызмат жөнүндө мыйзамына жаңы мыйзам жазганмын. Бул декларацияны тапшыргандан кийин ар бир мамлекеттик кызматкер андан кийин мамлекеттик органдар текшериш керек буну. Өкмөт жаңы текшерүү механизмди иштеп чыгыш керек деп. Анткени бул жаңы үйдү 3 этаж имаратын кайсы акчага салган бул мамлекеттик кызматкер? Болгон фиксированный бир айлыкты алса да? 10,000 алсын, 15,000, 20,000 алсын 3 этаж үйдү. Баласы кандай бир мындай жаңы кымбат ууналарды тээп жүрөт деген маселелерди көтөргөнбүз. Мына ушул биз жазган мыйзамдын негизинен өкмөт текшерүү баштады. Ар бир декларацияны мен ойлойм, ушул декларативдүү эмес, а чындыгында ушу ар бир мамлекеттик кызматкер да кандай таза же таза эмес иштегени, бул реалдуу механизмди иштеп чыкканы мен чындыгында мен сымыктанам бул мыйзам долбоорум менен. Мына акыркы мыйзам, ушу ак калпак жөнүндө мыйзамды эми айрым депутаттар өзүңөр мындай дискуссияны да көргөнсүңөр пленардык жыйында. Айрым депутаттар бул популисттик мыйзам, кереги жок деп айтышты. Айрым депутаттар жок, бул эми ак калпак биздин ушул Кыргызстандын сыймыгыбыз, бул биздин улуттук сыймыгыбыз дегенин колдошту. Негизи колдоп бердик, мен да колдойм. Бирок ошол эле учурда сиз баягы өзүңүздүн оюңузду дагы эркин айтууга укуктуусуз да. Анан сурагым келип атат, бүгүн эле депутат Акылбек Жапаровдун Кыргызстандын ар бир облусун өзгөчө токтолуп өтсөк, Баткен облусун Японияга берип, аларды өнүктүрүп берсин дегендей айтып чыкты да. Анан сиз кандай кабыл алдыңыз муну? Чындыгында мен Акылбек Кусимбекович 5-чи акырылышта дагы биз коллега болуп иштедик. Мен таң калдым чындыгында, ачыгын айтайын. Бул мен ойлойм, ар бир мамлекеттин, ар бир улуттун, ар бир элин эң сыймыгы болгон биздин эгемендигибизди. Эч качан не то что бир областту, бир башка мамлекетке бир сантиметр жерибизди биз бербейбиз. Мейли консультант катары да, алардын тажрыйбасын мейли эсе алайлык, а бирок мамлекетибизди бөлүп бир областты мейли өнүккөн мамлекет болсун, өнүкпөгөн мамлекет болсун, жерибиз, суубуз, элибиз, биз мен ойлойм, мындай бул идея мага жакпады, чынын айтайын. Эми Акылбек Усенбековичтин сунушу эми кандай маанида берди деп билбейм, дагы сүйлөшүмгө андан кийин сүйлөшкөн жокпуз, бирок мен ойлойм, кичине бир аша чаап кеттиби, эми өзүнүн позициясын балким же жакшы мындай жеткизе албадыбы, бирок мен ойлойм, мындай нерсени биз даже мындай айтпаш керек даже коомгочу, анткени бул улуттун намысына тие турган сунуш. Жакшы, кечээ региондорду өнүктүрүү боюнча улуттук диалог аттуу конференцияда өкмөт акимдердин ыйгарым укуктарын кеңейтүү демилгесин айтты. Сиз да бир кездерде ушул кызмат аркалагансыз э, биздин билгенибиз боюнча. Анан сиз колдойсузбу? Колдойм.
колдойм, чындыгына мен айтып кеттим. Конкреттүү түрдө айтканда эмне өзгөртүүлөр керек? Биз эмгек мигранттардын балдары жөнүндө көп маселелер көтөргөнбүз. Мисалы үчүн ар бир үй бүлөнүн көйгөйүн, ар бир ушул ата-энеси эмгек миграция кеткен бала жакын туугандардын колунда калабы, бул маселелерди жергиликтүү бийлик бириш керек. Ошон үчүн азыр мына мисалы үчүн бүт ушул баягы интернаттарда 14 000 бала бар экен. Анын ичинде болгону 5% эле ушул тоголук жетим экен, калган бүт ата-энеси бар экен. Жок дегенде бир апасы бар экен. Ошонун бирдиктүү базасын түзүп атат азыр өкмөт. Бул биз жогорку кеңештен президенттин буйругу менен жумушчу топ түзүлүп, мына жогорку кеңештен биз мен жана мен Аида Касымалиева ушул жумушчу топто иштегенбиз. Өкмөткө поручение болгон. Ушул базаны да ар бир баланын интернатта балабы же ушул ата-энеси миграцияга кетип, эмгек миграцияда кимдин бир туугандардын колунда калдыбы, бүт база болуш керек. Мына цифровизация деп айтып атпайбызбы? Санаптар иштөө. Бул дагы ар бир көйгөйдүн негизги статистикасы болуш керек. Фон базасы болуш керек. Ошондон кийин чечкенге мүмкүнчүлүк болот. Ошон үчүн мен ойлойм, эң туура мындай өнүгү 2019 жылы өнүгү жана да санаптыриштүү жылы деп туура айтып атат. Мына мисалы үчүн азыр Бишкек шаарында баштадык. Мисалы үчүн мектептерге, бала бакчага электронная запись деген. Мына бүт биз азыр Кыргызстанга жайылыш керек. Бул коррупцияга каршы ченем. Баарыбыз билебиз, сиздин демилгелериңиздин көпчүлүгү калктын аялуу катмары, социалдык тармактарды коргоого багытталган. Анан буга чейин балдарга зордук зомбулук көрсөткөндөргө өлүм жазасын киргизүү боюнча демилгени колдоорунуз айткансыз. Демек ушундай жол менен абалды жөнгө салууга болот деп ойлойсузбу? Жарандар мыйзамдарды билсе, анын чоң жазасы бар болсо, уже ушул эмеге барбайт, да? Ошон үчүн мен ойлойм, биз мындай катуу жазасын кое бериш керек, өзгөчө мындай балдарга балдарга болгон, да, зомболукта. Ошон үчүн мен колдойм катуу-катуу мындай өлүм жазасын, өмүр бою абакта отуруу деген жазаларды мен колдойм. Анткени хотя бы ушул жарандар билип ушул жазасы катуулугун, ушул мыйзамды бузбаганына кичине мындай аракет кылышат. Ал үчүн маалымат берүү жагында колганыш керек болсо керек. Абдан туура айтып атасыз. Абдан туура айтып атасыз. Биз ошон үчүн 5-чи чакырышты дагы бир мыйзамды алып бергенбиз. Социалдык түшүндүрүү информационный роликтерди аксыз прайм таймда көрсөтүш керек депчи. Түшүндүрүү иштери абдан маанилүү, да? Мыйзамды билбесең бузасың. Мыйзамды билсең бузбаган аракет кыласың. Ошон үчүн түшүндүрүү иштери абдан маанилүү. Анан Ички иштер министрлигинин маалыматы боюнча зордук зомбулукка кабылган балдардын 80% бул жакындарынын ушундай мамилесинен улам болот экен да. Анан бул тенденция эмнеден кабар берет? Туура, бул туура статистика, тилекке каршы зомбулукту ушул эмгек миграция кетип аткандар, мисалы үчүн жакындарына балдарын таштап, андан кийин бир ушундай бир терс көрүнүштөр көбү бар. Биз азыр ушул жаңы мыйзам долбоорду жазып атабыз. Балдар жөнүндө кодекс бар да, ага биз жаңы сунуштарды берип жатабыз. Мисалы үчүн эмгек миграция кетип аткан апасыбы, атасыбы балдарын жакындарына таштаса, сөзсүз нотариус аркалуу доверенность ап опеки деп таштайт. Бул эмне билинет? Бул сен ушуну баягы мыйзамдуу оформлениясын документтерин таштасаң, сен ошого жооп бересиң. Бүт ушу бала менен эмне болсо сен
Андан кийин дагы через нотариус болгон мамлекет дагы көзөмөлгө алат. Мыйзам долбоорун азыр даяр, биз аз күндө ошону киргизебиз палатага жогорку кеңешке. Бул ошол ата-эненин жоопкерчилиги жана ошо жакындардын жоопкерчилиги. Эгер ошол жакындар жоопкерчиликти татыктуу көтөрө албаса кандай? Ал жаза жагы да каралат. Жазасы каралат. Кандай жаза каралат? Опекага алган бала зомбулук көрсө, аябай катуу жазалары бар. Катуу жазалары. Анын өзүн категориясы бар. Кесиптештериңиз менен бирге жер үйлөрдөн башка имараттардын баардыгында тамеки тартууга тыюу салуу боюнча мыйзам долбоорун сунуштадыңыздар. Буга чейин эле мындай демилгелер көтөрүлүп келген. Бул жолу ишке ашарына ишенесиздерби? Чындыгында азыр мыйзам бар. Бирок ал мындай мониторинг кылсак, ал мыйзам долбоорунун иштеши мындай кандай десем бир жаңы чинемдер бар биздин мыйзам долбоордо. Анткени мына 21-чи кылым болгон үчүн электронный сигареты деген жаңы тамекинин түрү пайда болду. Айрым кафе, ресторанда дагы кальяндын таасири, да, кальян маселеси да орчунду болуп, бүт ушу жаңы чыккан чинемдерибиз бар. Биз ушуга дагы мен ойлойм азыркы мыйзамдан өзгөчөлүгү тамекинин терс таасири өзгөчө маселе өзгөчө көйгөй болгон үчүн биз ушул мыйзамды иштеп чыктык. Ишенем биздин жогорку кеңештеги депутаттар мыйзам долбоорду колдоп бергенге ишенем. Сиз айтып атпайсызбы, мониторинг кылдык депчи, ошондо эмнеден улам иштебей атат азыркы мыйзам? Мисал үчүн мына азыр көптөгөн айылдарда ата энелер атасы үйдө отуруп футбольный матчты көрүп бар мага это дүкөндөн сигарет алып кеп бер деп жөнөтүшөт. Ким ал эч ким көзүм эч ким текшербейт. Чет мамлекетте жакшы тажрыйбаны көрүп чыктым. Алар темекини сатууну жана алкоголдук ичимдиктерди өзгөчө магазин кылышат, специализированный магазин. Ошондой магазиндерде ушул мыйзамдар кандай иштегени мындай көзөмөлгө алганга оңоюраак экен чындыгында. Азыр магазиндер жалпы ар бир магазинде сатылып атат алкоголдук ичимдиктер жана ушул тамекилер. Ошон үчүн бул мыйзамдын аткарылышын мындай контролдоо аябай оор болуп атат. Ошон үчүн мен ойлойм бир атайын магазиндер дүкөндө болушу зарыл. Бизде ошондой мүмкүнчүлүк барбы ошондой дүкөндөрдү салууга? Же болбосо сиздер дагы кандай жолдорун каратасыздар анын аткарылышын? Биз бул мыйзамдын үстүнөн иштеп атканда биз Россия мамлекетин дагы эске алдык. Анткени чындыгында биз көп жылдан бери баягы биздин нормативдик укуктук база бир, менталитетибиз бир болгон үчүн биз Россиянын дагы тажрыйбасын карадык. Алар биз жазган мыйзамды уже 5 жылдан бери иштеп атат ал жерде. Ушул мыйзам долбоордун өтпөй калышына кызыктар тараптарда бар деп айттыңыз эле, сөз ким жөнүндө болот эле? Бул тамеки бизнес, бул чоң бизнес. Дүйнөлүк тамеки фирмалар, компаниялар бар. Алардын бул чоң бизнеси. Алар каршы чыгат. Азыртан эле уже булар даярданып атышат. Бир ушул мыйзам долбоорду критика кылып атышат. Бизге керек эмес, биз экономикага мындай туура келбейт. Көптөгөн ресторанга, кафелерге адамдар келишпейт депчи айтып атышат. А бирок биз айтып атабыз. Жок, мисалы үчүн үй бүлө менен да кафе, ресторанга барганга мүмкүнчүлүк түзүлөт. Мына балдар менен кеңир барып да тамактанууга. Мисалы үчүн мен балдарымды эч качан мындай түтүн турган, тамеки турганда кафеге кирбейм. Жогорку кеңештин өзүнүн телеканалын жана парламентаризмдин музейин ачууну сунуштадыңыз. Азыркы учурда жогорку кеңештин жыйындарын телевизордон, социалдык тармактардан дагы түз көрүүгө мүмкүн болуп калды. Ошол эле учурда депутаттар өздөрүнүн жасаган иштери тууралуу интернеттеги өздүк баракчалар аркылуу маалымат берип турат. Канчалык зарылдыгы бар? Биздин жарандарыбыз, элибиз жогорку кеңеште кандай мыйзам талкууланып атат, кандай концепциясы
Ууса, мен ушу ойлойм, бул жогорку кеңешке парламентке дагы ишеним, да, көбөйөт. Өзүңүз айткандай 2010-жылдан бери биз парламенттик өлкө катары аталабыз. Анан бирок көпчүлүк саясатчылар биз президенттик парламенттик башкаруу өкүм сүрүп жаткан мамлекет болуп калдык деп айтышат. Сиз кандай ойлойсуз? Эң өнүккөн парламенттик системалар бул Европадан башталган, Великобритания, Улуу Великобританиядан. Аларда, аларга дагы 8 кылым керек болду. Биз эми 2010-жылдан бери биз жаңы жаш парламенттик, жаңы парламенттик башкаруу система менен жаңы жаш мамлекет деп эсептелебиз. Мына бара-бара көч түзүлөт деп эсептейм. Азыр депутаттардын көпчүлүгү эле кадр саясатына терс баа берип келишет да. Мына сиз эмгек жолуңузду Катардагы адис катары баштаган адам иретинде бул жааттагы абалга кандай баа бересиз? Деги эле бизге кандай өзгөртүүлөр керек? Бизге деги эле кандай кадрлар керек? Ушул кадр саясатында кемчиликтерди жоюу жолдору кайсылар? Министрликте чоң управлениянын же бир зафаделына мурда бир 10-15 жыл тажрыйба керек болсо, биз бүт ушул квалификациялык ченемдерди азайттык. Квалификациялык талаптарды 5 жыл, 7 жыл деп азайттык. Бир мындай үмүт менен ушул биздин өкмөттө мамлекет башкаруу системасына жаштар келсин депчи. Эми биз азыр жаштарга дагы мүмкүнчүлүк, чоң мүмкүнчүлүктөр бар чындыгында. Азыр биздин бир топ министрликтерде министрлер жаш жетекчилер мына. Мен ойлойм, бул туура багыттагы азыр мыйзамдар жол берет. Биз өзүбүз дагы жаштар да аракет кылыш керек. Эң соңку суроо, алдыңкы 5 жылда сизди кайсы тармактан көрө алабыз же кайра эле депутаттыкка аттануу ниетиңизде барбы? 2020-жылы күздө, Кудай буйруса, парламентке да шайлоолор болот. Ага чейин дагы 1,5 жыл бар. Мен ойлойм, бул 1,5 жылда көп да, аз деле. Ар бир саясатчы үчүн бул 1,5 жыл бат өтөт, бирок ушу 1,5 жылда дагы көп жакшы иштерди, элге керектүү иштерди жасаса болот. Мен ушуга аракет кылайын. Анан 2020-жылы дагы Кудай буйруса дагы карап көрөбүз.